Чүй облусундагы Ысык-Ата курортунда бир нече кишилер мушташып жаңжалга Бишкек шаардык кайгул милициясынын кызматкерлери дагы аралашкан. Бул тууралуу Чүй облустук милициясынын маалымат кызматы кабарлады. Билдирүүгө ылайык, кечээ 30 май күнү Ысык-Ата райондук ички иштер бөлүмүнүн нөөмөт бөлүмүнө Ысык-Ата эс алуу жайында чыр-чатак чыкканы тууралуу билдирүү түшкөн. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү рейстерине жазык кодексинин 266-беренеси ээн баштык менен катталган. Алдын ала териштирүү учурунда бир нече эркек кишинин ортосунда уруш чыгып, 2 жаран жаракат алып, Борбор каладагы ооруканалардын бирине кайрылган. Жаңжалдын катышуучуларынын арасында Бишкек шаардык кайгул милициясынын кызматкерлери бар экени маалым болду. Учурда окуянын эмнеден келип чыкканы териштирилип жатат деп айтылат маалыматта. Бул окуя боюнча тийиштүү экспертизалар дайындалып, сотко чейинки өндүрүү иштери уланууда. Аламүдүн районунун Гесеки айылынын жанында жайгашкан Чүй каналынан адамдын сөөгү табылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, суу өткөн тосмодо адамдын сөөгү илинип турат деген маалымат түшкөн. Жерине 4 куткаруучу тартылган. Алар болжол менен 60-65 жаштагы Орус улутундагы эркек кишинин сөөгү илинип турганын тосмодон алып чыгышкан. Кечээ 30 май күнү саат 19:30 чамасында Баткен облусунун Баткен районунда кыска мөөнөттө жааган жаандын кесепетинен Дара айыл аймагынын Табылга айылында сел өтүүчү сай менен сел жүргөн. Сел сайдын ичиндеги ички чарбалык унаа жолдун 200 метр аралыгын бузуп, сайдан ашкан суу 4 турак үйдүн короосун каптаган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги бүгүн 31 май күнү аймактык жарандык коргонуу комиссиясы тарабынан тактоо иштери жүргүзүлгөнүн кабарлады. Чек ара жаңжалында Адахан Мадымаров тажиктердин кызыкчылыгын коргогонбу? Баткен облусунун Көкташ айылынын тургуну Садыр Жапаровго тажиктердин кызыкчылыгын коргогон Адахан Мадымаров жоопко тартылсын деп катуу талап койду. Бул тууралуу тасманы Ханбике Тайыровна Асановна аттуу Facebook колдонуучусу жарыялаган. Эң биринчи биздин бул жерди мына Кукулоңдун башчы мына 275 метр жерди протоколго Мадымаров коюп койгон. Ошону баштап тажиктер уже бизге үстөмдүк кыла баштады. Бир деке болсо шарт тосуп иштейт. Больницабызда ошо жакта больницага да бара албайбыз. Кечеги окко учкан балдарыбыздан ошо больницага жетпей, оякты тосуп, биякты тосуп, кансырап өлүп калды көп балдарыбыз. Ошону үчүн ошо жооп берсин ошо кишилер. Жеңиш Разаковда канча жерлерде бул кыргыздын жеринде нече жыл 30-40 жылдан бери жашап отурган жерлерди бул тажиктин жери деп келип көп адамдар түнү менен өзү министр болуп турганда ошо мезгилдеги акимдерди немелерди жет адистерин эчтип келип кол койдурган. Мына жалгамыз эл айтсын. Тажикстанда чегиртке каптаган айыл чарба жерлеринин аянты 87 000 гектарга жетти. Өлкөнүн айыл чарба министрлигине караштуу чегирткеге каршы күрөшүү боюнча экспедиция мекемесинин адистери быйыл өлкө боюнча чегиртке каптаган жерлердин жалпы аянты 115 000 гектарга жетиши мүмкүн экенин эскертишүүдө. Алардын айтымында бул былтыркы жылга салыштырмалуу 13 000 гектарга көп болот. Азыр айыл чарба жерлерине дары чачылып жатат. Чегирткеге каршы күрөшүүгө ондогон техника, станоктору жана башка каражаттар тартылды, деди мекеме жетекчисинин орун басары Ахматжон Мухамеджанов. 25 майда өлкө президенти Эмомали Рахмон чегиртке көп каптап жаткан Хатон облусундагы Паянш районунун жетекчиси менен телефондо сүйлөшүп, айыл чарба жерлерин дарылоону күчөтүү тапшырмасын берген. Чегирткелер тажик дыйкандарына канча зыян алып келгени боюнча расмий статистика жок. Өлкөнүн айыл чарба тармагы жыл сайын жаз жана жай мезгилдеринде чегирткелерден жабыр тартып келет. Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун жакын тууганы Азат Жапаров аскерге кетти. Бул тууралуу агенттикке мамлекет башчысынын басма сөз катчысы Эрбол Султанбеков билдирди. Азат Жапаров президенттин уулу эмес, жакын тууганы болот. Ал аскерге кызмат өтөгөнү кеткендиги чындык деп кошумчалады Султанбеков. Интернет булактарынан алынган сайт кабардын топтомун жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, амандыкта жүз көрүшөлү.